Азаттыкты жабуу аракети, азыркы бийлик ажыдарга айланабы? Ажыдарга айланбайбыз. Буга мен өзүм ишенем. Атка минер бай жашаганга болбойт. Ташиевдин койгон талабы. Госчиновник не должен жить богато. Имейте в виду. Бүгүнкү жаңылыктар көңүл жубатарлык эмес. Дегеним жогорку жактагылар азаттыктын үнүн басып, оппозицияны камакка алып, митингдерге туюу салып, жада калса атка минерлердин жүрөк үшүн алып коюшкан өңдө. Бүгүн эфирде мен Наргиза Асекова, саламатсыздарбы? Азаттыктын ишмердигин токтотуу өтүнүчү менен Маданият министрлиги сотко кайрылды. Ишти Ленин райондук соту карамай болду. Эске салсак, азаттык үн алгысынын кыргыз-тажик чек арасындагы 14-17 сентябрдагы окуялар тууралуу жасаган видео материалы биздин бийликке жакпай калган. Куузабай былтыр 26 октябрда Маданият министрлиги азаттык медиа мекемесинин вебсайтын бөгөттөө чечимин чыгарган. Эми болсо аталган министрлик азаттыктын ишмердүүлүгүн токтотууну суранып жатат. Дагы жолу чалдыксаңар, айтып кой, учасыңар. Кечкүсү бүтпөйлү. Маданият министрлиги азаттык медиа кыргыз-тажик чек арасындагы окуя тууралуу жарыялаган видео материалын өчүрбөй, жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамды бузуп жатканын билдирет. Өз кезегинде азаттык медиа бул материалдарда журналисттик стандарттар сакталганын жана мыйзамга каршы аракет жок экендигин белгилеп келет. Бирок болбой эле азаттыктын банктагы эсептери тоңдурулган. Мындан улам АКШ Сенатынын эл аралык байланыштар боюнча комитетинин төрагасы Боб Менендес жана комитеттин мүчөсү Джим Риш Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалына жана азаттык радиосу туш болгон чектөөлөргө тынчсыздануусун билдирип, президент Садыр Жапаровго кат жолдошкон. Биз Кыргызстандын жетекчилигинин Борбор Азиядагы эң эркин, көз карандысыз медиа мейкиндикти камсыз кылууда ойногон тарыхый ролун тааныйбыз. Бирок Азаттык радиосунун интернет сайтын белгисиз мөөнөткө бөгөттөө жана банк эсебин тоңдуруу чечими өлкөнүн Борбор Азиядагы сөз эркиндигинин маягы деп таанылган эл аралык абройуна шек келтирет деп тынчсызданабыз. Мындай чечимдер сөз жана басма сөз эркиндигине байланыштуу эл аралык нормаларды гана эмес, өзүңүздүн конституцияңыздагы бул эркиндиктердин кепилдигин дагы бузат. Бул кайрылууну президент көз жаздымда калтырган жок. Өлкө башчынын ордуна анын басма сөз катчысы мындай деп жооп кайтарган. Жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу АКШнын эки сенатору азаттык медиа айланасындагы кырдаалга байланыштуу президент Садыр Жапаровго кайрылуу жолдоп, анда өлкөдө сөз эркиндигине кысым болууда дегендей тынчсыздануусу айтылганы белгилүү болду. Бул сөз эркиндигине жана басма сөзгө өлкөнүн конституциясы берген кепилдикке каршы келген сыңары белгиленет. Азаттык медианын ишин 2 айга хостинг провайдер менен токтотуу чечимин 2022 жылдын 14-17 сентябрында Баткен облусундагы окуялар тууралуу анык эмес маалымат бергендигине байланыштуу. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги кабыл алганын эске салгыбыз келет. Бул чечимди кабыл алганга чейин министрлик азаттык медиа редакциясына бир нече жолу кат жөнөткөн. Өз укугун пайдалануу менен сайттын иши иштеп жаткан мыйзамдарга ылайык токтотулган. Башкача айтканда бул атайын чара эмес. Анык эмес маалымат таратууга тыюу салган өлкөнүн иштеп жаткан мыйзамын бузууга карата реакция болгон. Бийлик башындагылар кооз сүйлөгөнү менен ар бир иштин аркасында ким турганын карапайым эл деле аңдап калбадыбы? Садыр Жапаров бийликке жаңы келгенде журналисттер эркин медиаларды жаап, ажыдарга айланып кетпейсизби деп суроо узатышканда Садыр Жапаров мындайча деп жооп берди эле. Садыр Нургожоевич, сизге мындай суроо бар. Эгемендүү Кыргызстандын 30 жылдык тарыхында ажолор ажыдарга айланып кетет деген бир мындай кызыктуу хикая жүрөт биздин коомчулукта. Анан ошо ажыдарга айланып кетүүнүн негизги көрсөткүчү катары, негизги десем ошо көрсөткүчтөн бири катары да азаттыкты ажолор айтып баштайт, туура эмес маалымат таратып баштады депчи. Сиздин өлкө башчылыгына келгениңизге бир ай убакыт болду. Сиз дагы ошол салтты кыйга өткөн жоксуз. Анан чочулоо жокпу сизде мындай ажыдарга айланып баратам или айланып кетейим деген? Иммунитет барбы ошого? Ажыдарга айланбайбыз. Буга мен өзүм ишенем. Ажыдарга айланбайбыз. Биз өткөндөн сабак алышыбыз керек. Өткөндөрдүн катасын кайталабайбыз. Ошондуктан мен буга кепилдик бере алам сиздерге.
Ал эми азаттык боюнча болсо, мен азаттыкты ушу акыркы 8 жылдан бери бардык баягы чыгармаларын, бар чыгарылыштарын тынбай угуп келгенмин. Түрмөдө жатканда да уже эртең мененки биринчи, экинчи, үчүнчү чыгарылышын, кечкисин тынбай угуп келем да. Акыркы бир ай ошо укканга убактым жетпей калды эле. Кызыгы Кыргызстанда бийликке ким келбесин, асылганы ачуу чындыкты айткан эркин медиалар. Ал ортодо УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев аткаминерлерди тизип жатат дегеним жакында анын катышуусунда жыйын өтүп, Ташиев булуң бурчтагы күбүр шыбыр кептер ага чейин жетип жатканын айтып, атын атабаса дагы айрым аткаминерлерге эскертүү берди. Бизде баягы кыргызда бир сөз бар го, чтобы кимдин ар жак бар жака чуркаганын билиш үчүн азыраак кемеге суу киргизип коюш керек депчи. У нас есть информация, некоторые даже государственные чиновники на уровне министров начали разговаривать о том, что у нас начался разлад. Разлада никогда не будет, ребята, имейте в виду. Предупреждаю всех государственных чиновников. Вся операция, вся работа проводится под четким наблюдением и поручением президента нашего уважаемого. Все государственные органы должны этого знать и поддерживать решения президента и государственных органов. Андай Глубастан, кемикнер шивраш баштадыңар. Ой, мына урушташ башталды, талаш башталды, тытыш башталды. Эмне болот экен, кандай болот экен деп тааныштарыңарга чала баштадыңар. Вы думаете, мы вас не слушаем? Я вам еще раз говорю. Все государственные органы, все руководители находятся под наблюдением. При разговорах, при передаче информации, при каких-то моментах будьте осторожны. Вы же являетесь руководителями. Да? Вы являетесь руководителями, а не те, которые там, журналистами, которые там, лишь бы, чтобы какие-то там, информация им нужна, чтобы там будоражить общество. Нет, вы являетесь руководителями. Вы должны дождаться решения. Вы должны ждать, знать, что есть руководители, которые принимают решения. Вот и все. А это будет это бреки мерлеровые чайки поели. Все сюда что-то может. Айтымында мамлекеттик кызматта отургандардын кимиси аялына же баласына уна караштырып жүргөндөрү боюнча маалыматтары бар. Мына ким болуп келдиңер, лишь бы начинает думать. Мэр болуп келдиңер, начинает думать. Как бы разбогатеть? Где бы что-то взяли? Аялыма машинаны берейин деп аракет кылып атасыңар. Так, маалыматтар бар. Балама үй алып берейин деп атасыңар Бишкектен. Маалыматтар бар. Камчыбек Ташиев мамлекеттик кызматкер бай боло албайт деп эсептейт. Госчиновник не должен жить богато. Имейте в виду. Госчиновник не может быть богатым. Это в принципе так. Анан мамлекеттик кызматка келип, аким болуп, губернатор болуп, министр болуп байыймын деген мурдагы психологияны алып ыргытыш керек. Это уже не будет. Возврата к тем временам уже не будет, ребята. Мурда кандай эле? Мамлекет кызматка келгенде акчалар келгендер көп болгон, билесиңерби? Акимдердин ставкалары бар эле. Губернаторлордун, министрлердин ставкалары бар эле. Бул сөздөрү Камчыбек Ташиевдин бир тууганына деле тийиштүү болобу деген маселе бар. Өзгөчө шайыр экен там салып, моунча келге шан салып, элдин баарын чакырып, агоротуна батырып, элден батаң алсам деп, алаканын жайсам деп, айланайын шайыр эке тамын ысты карадым, проектиси жакшы экен. Айланадагы тамдардын баарысынын асты экен. Кызыгы, аткаминерлерге койгон талабын Камчыбек Ташиев өзү дагы аткарабы деген суроо туулат. Анткени анын Land Cruiser 300 үлгүсүндөгү жол тандабасынын баасы бери дегенде эле 9 миллион сомду чапчыйт.
Ал ортодо электр энергиясы дагы деле туруксуз. Мурунку берилген графиктерге карабастан свет башка маалда деле өчүп калышы толук мүмкүн. Андыктан буга чейин берилген графикке ишене бербеңиз. Кайсы бир маалда электр энергиясына болгон жүк азайса, анда свет өчүрүлбөйт. Бирок башка сааттарда свет колдонуу көбөйүп кете турган болсо, анда өчүрүүгө туура келет. Ийбаса, светти сарамжалдуу колдонбосо, токтогул суу сактагычында суу азайгандан азайып баратат. Бүгүнкү күндө суунун көлөмү 9 миллиард 889 миллион куб метрди түзөт. Эске салсак, ал жактагы суунун көлөмү 6 миллиардга чейин азайып кетсе, анда ГЭС авариялык абалга кептелип калат. Кудайды карап уурдасаңар боло. Эмне эле болду? Эмне? Светти де. Койчу балам, бул болгон сөздү. Не светиңди койлума катып алыптырмын бу. Ой, электриңди көрөйүн. Ал эми кыштын кыран чилдесинде тоңуп калган майлуу сууда жергиликтүүлөр болгон аракетин көрүшүүдө. Дегеним тоңуп калган суу түтүктөрүн эритүү үчүн дөңгөлөктөрдү өрттөп жатышат. Эске салсак, майлуу сууда 10 күн мурун бардык түтүктөр тоңуп жашоочулар суусуз, жылуулуксуз калышкан. Мындан улам шаарга өзгөчө кырдаал абалы киргизилген. Урматтуу шаарыбыздын тургундары, мына бүгүнкү күнү мына ТЭЦтин территориясында азыр суу эритүү трубаларды эмгөө иштерин алып барып атабыз. Бүгүнкү күнү биринчи котельный иш алып барып атат. Бүгүнкү күнү 1000 абоненттен уже эмеси берилди 1200 ватттан. 4-чү котельныйда 4-чү котельный бүгүнкү күнү 198-ден 120 абонентке берилди. Могу центральный водоснабжениянын эме трубасы буну аз эритип эме кылсак 3-чү котельныйга барат. Шаарга таза сууну барганга соң бир чекеден эритип азыр иш алып барып атабыз. Анан сырткары мына 3-чү котельный боюнча бул суу бияктан сууну тартып баргыча биз бүгүнкү күндө сайдан дополнительно насос коюп ошол жактан трубаны тартып 500 метр 3-чү котельныйга суу тартуу боюнча дагы иштерди алып барып атабыз. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Көрүшкөнчө.